Бул дүйнөгө тоюп эч ким кеткен эмес. Мен деген Сулайман пайгамбар өткөн, асман жердин падышачылыгын баардыгын мен да жиндерден бери башкарткан, бай болгон, падыша болгон, субханалла. Ушундай адамдар өтүп кетти. Эми сиз менен биз да өтөбүз. Ошонун себебинен чыныгы ачкачылык, эң жакшы ачкачылык бул акыретке болгон сүйүү менен. Алла Таала Куранда өзү бизге белгилеп айткандай, Алла айтып атат: биз асман менен жердин падышачыбыз. Алла, асман менен жердин падышасы бир Алла экен. Алла кемчиликтен таза экен, анын эч бир шериги жок экен, ага кайтып баруу бар экен, анын алдына баруу бар экен, субханалла. Ал баары нерсе эсеп чоттоп коет экен, эч бир нерсе Алланын көз жазымынан калбайт экен, ар бир нерсени көрүп турат экен, ар бир нерсени угуп турат экен, ар бир кылган амалыбыздын баардыгын таразага тартат экен. Анын таразанын оорушуна, жеңил, тозок менен бейиши бар экен. Тозок менен бейишке бирөөнү азаптайт экен, бирөө рахат берет экен. Демек, бул дүйнөнүн өз максаты эмне экен? Акыйкат кудайын таанып өтүү бул дүйнөдө. Эгерде дүйнө менен аркасынан жүрсөң, көп адамдар мага айтат: «Молдоке, жол ачылыш керек, молдоке, ушундай болуп атат, жетпей атат». Анан кээ бирлер сураса: «Машинең барбы?» «Ооба, машинең». «Үйүң барбы?» «Бар». «Канча?» «Эми курсагым ток, кудайга шүгүр». Эми жок, шүгүр деген нерсе жок болот, андан да көбүрөөк керек болот экен, көп керек болот экен, субханалла. Карасаң, велосипед минип бараткан адам, карасаң, субхана, машинени карайт экен, машина аткан чоң машина, чоң машина самолетту карайт экен. Адамдар эч нерсеге тойбойт экен. Ошол себебинен келиңиздер, машалла, ушул жерден туруп азыр ниетибизди жаңырталы, ниетибизди жаңырталы. Ушундай нерсе болсун: биринчи кудай, андан кийин ден соолук, анан кийин ар жагында, субханалла, калган нерселер турсун.